Эл аралык сапат билим берүү мекемеси 1992 жылы негизделген. Анын филиалдары өлкөнүн бардык облустарында жайгашкан. Биз ачылгандан бери 15 миңден ашуун бүтүрүүчүлөрдү уядан учурдук. Сапат мекемелеринин тармагына 11 миңден ашуун окуучулар билим алган. 16 лицей, 11 башталгыч мектеп, 2 эл аралык мектеп жана 1 университет кирет. Биз TOEFL сынактарын жана Oxford Test of English сынактарын кабыл алуу боюнча расмий тест борборлорунун статусуна ээ болдук. Биз жыл сайын бүтүрүүчүлөрүбүздүн дүйнөдөгү топ 100 жогорку окуу жайларына өтүүлөрү үчүн бекем максат койдук жана ага жетүү үчүн аракеттерибизди жумшадык. Анткени биздин эл аралык сапат мектептери окуучуларыбызга чет өлкөдөгү окуу жайларга өтүүдө жогорку артыкчылык бере турган дүйнөлүк аккредитациялардын сертификаттарына ээ. Мекемебизде 2229 кызматкер эмгектенет. Алардын ичинде 892 жергиликтүү мугалим болсо, 154 мугалим чет мамлекеттерден чакырылгандардан болуп саналат. 12 окутуучунун доктордук даражасы бар, 42 мугалим аспиранттык жана 59 мугалим магистрдик даражага ээ. Жергиликтүү мугалимдерибиздин ичинен өз квалификациясын жогорулатууга аракетин көрсөткөн 85 мугалимдин эл аралык CELTA, TESOL, IGCSE, IELTS, TKT сертификаттары бар. Эл аралык сапат мекемесинин окуучулары республикалык предметтик олимпиадаларынын байгелүү орундарынын жарымына ээ болуп келишүүдө. Ал эми JRT боюнча алтын сертификаттарды алуу статистикасы бул көрсөткүчтүн жылдан жылга көбөйүп жаткандыгынын далили. Кабыл алуу сынактары май айынын ичинде болот. Катталуу үчүн 3W-KA-SAPAT-KG. Сапат — бул балдарыңыздын жаркын келечегине жасалган инвестиция.